Саска халануутун этенге харарга тууламы республика бырыбытыл сытын урбошы бөлөгө бүгүнгеттен орта кылымага үлетин сагалаты ол кудду күнүс 3 частагы тургунан Бирюзовка рүскө утама 9 метр 35 сантиметрге тийди, оттон кутталла кирби манна 10 метрге теңнер. Мусиядакты кустар калымы ымен сүрбө бирис күннерге камсыгыра сабагаланар. Күн бүгүн эленеге серетер терээн үле быланнактык салганар. Аргактах сыбаты туайтынын сарсын рубоче бөлөк көтөн тиен олоктоктор кытта көрсүйөр местетигер сыргыры хактары төрүү жакталлары итенне бир келем экзамен туттарачы выпускниктер орта калыма куратыгар быстап кемге көһөрү туунан бу простурууга оттон орьону дүнөн үрдүкү белемне булуу режима олоктонно күнү жылы муну кетен курар халаматагы аны бу жукускадагы Телтелер бите бингелеенре буйл олак бу саагар этилди бетак улакан тукур дүрү курдук ул курдук алгыра бу орта калма куратын андыгар калма риска утагымын 13 сагар 14 сагар метрге этен туралдар этинин аттан бу чугуханан дагы төрүнөн дагы болот деген эмнен аттан билем турар энди бу келгене бу кураттан улаканнык эмсегалек тахты Onun bulunan tonu onu tahar battı buttan kanlık terehin üreleri ıgıta bıtı onun tonu ol ürdük bunu kayıtta korsu bütün diye mümkün kapsatı yıkıtılığında.